Ана жеңишимен куттуктайбыз. Азыр кийинки жолу Елмир Мелис уулу Кызыл Буштан чыккан мушкер жана анын атаандашы Көк Буштан чыккан Өзбекстандык Үмүтжан Сайдуллаев. Үмүтжан Сайдуллаев бою 1 м 81 см, Вев Профайт Токс турнирінде өзінің күшін көрсеткен 2 жеңіш жана 2 жеңілісі бар өзінің карьерасында. Мына ошентип алгачкы секундалардан баштап эле активдүүлүктө эки тараптан тең. Гюротас эсиңизге салып коелу, булар 74 кг салмак чендиринде билдирилген мушкерлер. Элмир Мелис уулу Спарта спорт клубунда машыгып келет жана 4 беттешке чыгып 4-1 тең жеңишке ээ болгон Токтогулдук мушкер Элмир Мелис уулу. Азыр ал атаандашынын астында, ошондуктан өзүнө сокку өткөрүп албоо үчүн өзүнө жакыныраак мына Үмүтжанды кармаганга аракет жасап атат. Бирок абал жакшы эмес, азыр башын бир аз көтөрүп чыгып кетсе эле сериялык соккулар ишке ашып кетиши ыктымал. Үмүтжан Сайдуллаевдин аткаруусунда өзүнө жакыныраак кармаганга болгон күчүн салышы керек. Бул абалдан азыр кутулуп кетүү деле оңой эмес. Ошондуктан акырындап мүмкүнчүлүк таап, кандайдыр бир ыңгайлуу учур болгондо эле чыгып кетпесе өзүнө жакын кармаганга аракет кылыш керек. Мына жана Үмүтжан Сайдуллаев азырынча активдүүлүгүн көрсөтпөй ыңгайлуу учурду гана күтүп жаткандай. Соккулар деле көбүнөс мына сейрек кездешкен соккулар аны болсо Элмир Мелис уулу ишенимдүү жүзүмөлгө алып турат. Эми гана кутулуп кетейин деди эле, бирок баарыбир бул абалдан чыгып кете алган жок. Бир тарабында мына тор бар, экинчи тарабында атаандаш бар. Ошентип Элмир Мелис уулу алгачкы мүнөттөрдөн баштап эле ушундай партерде ыңгайсыз абалда беттешти өткөрүп келе жатат. Жана азыр мына бир топ оор соккуларды ишке ашырды Үмүтжан Сайдуллаев. Дагы деле мына чабуулга чыгат кара куш мээге. Соккуга тынган мүмкүнчүлүк жок. Мына үстүртө бостук чабуулдар эми мындан кутулуп кете алат болду экен. Ушул соккулардын баары эмес, бир нечеси бир аз дегенде бир 3-4 эле өтүп кетсе деле албетте өтө ыңгайсыз абалда каласың. Мына сериялуу соккулардын жыйынтыгы өзбекстандык Үмүтжан Сайдуллаевга жеңиш алып келди. Элмир Мелис уулу алгачкы ыңгайсыз абалга түшүп калган бойдо андан чыгып кете алган жок. Экөө бири бири сыйлашып атат, албетте беттеш тобуна чыкты, андыктан бири бирине ыраазычылыгын билдирсе болот. Мына Үмүтжан Сайдуллаев техникалык нокаут менен жеңишке ээ болду. Өзбекстандан бир нече мушкерлер келген, алардын кээ бирлери ушуна жеңишке ээ болуп атат. Азыркы Үмүтжан сыяктуу көпчүлүгү жеңилүү жолунда тартты.